بسم الله الرحمن الرحيم التحياتون جنا تشاخوت ناخر قي كسا كيم جت تاندق الله خاو جي جبريل جي بدب سورة بيردم بلم جواب چوخ تيت بيش شكر تيكن جوون تاب كلم دب كتكن بوينچ چوخ تيت علما جوون بيرب من تاب بادم ديت بروك بس تاب كان حركة خلاص انت كمين غور كون لين بيرجردم چوخ غرايت بيرود إن شاء الله شن داغ غرا وشنو Егер Зара ұшатқанда Зара менен қошо қою ұрықтық сперма шығып кесте шахватсыз ғұсыл алу важип болу важип болбойт. Ұрықтық шыққанда важип болу ұрықтық шахват менен шығыш керек. Шахват жоқ, оор болғандан, ооругандан, жүк көтергенден, қиналғандан шықса бұл ғұсыл важип болбойт, дара тілі бұзылады. Дара талып өткен соң жыныстық мүшесін қараса дара сынбайбы. Кейде күмен санап қарап қоям дейді, қарап қалсаң дейді. Жоқ, қарағандан дара сынбайды. Жыныстық мүшені қарағандан, егер де өзінікі менен аялдықын қараса, андан өзінікін қараш деке олбайды. Аялдықын қараса әдепсіздік болады, арам емес әдепсіздік болады. Әлемі башқалардың қараған күні болады. Егер де ошол мисал үшін аялының бір туған апасыныкын, қайынесіндікін, егер де мұндай бір шахват менен қараған болса, ортада неке бұзылады. Ұшындай бар. Ошонун үчүн кайындылардын өбүшө бербеш керек да, өбүшө берет, бирөөлөр барган кучакташып учурашып өлүшүн түп бир жолу эле подружка болуп алгандары бар, этият болуш керек. Адеп менен болуш керек да мындай. План түзгөндү, убакытты туура бөлүштүргөндү жана ошону кагаз бетине түшүрүп, схема түзгөндү үйрөтө аласызбы? Мен жылына ежедневник деген сатып алам бирөөнү, ошондо сааттар коюлунган, анан пландарды утуруп жазып кете берем. Бул жака барам, мындай мындай деп, мындай деп. Анан мурда дүйнөнү жазчым илгери бир убакыттан, анан жазбай койдум, анткени убакыт кетип калат экен. Анан ошол азыр ошондой өтүп алгам 5-6 жылдан бери. Ошондой сунуш кылат элем. Анан ошол ар кечинде отуруп эртеңки план түзгөн жакшы болот да. Бара турган жолуң, келе турган, жаткыра турган иштериң ошентип пландап койсоң, бул жолду түрдө жакшы эле болот. Эгер ошентип пландап жазып койсоң, ошол иштердин көбү бүтөт. Пландалбаган күн жөн эле өтүп кете берет, урматтуу бир тууганым. Анан кээде биздики чай ичип, тамак ичип өтүп кете берет, убактыбыз ынысырап болуп кетет да. Азыкташ керек 7-8 саат уктайм. 7-8 саат нормалдуу, ошонун бир жарым саатын түштө пешин кечендик тутсаң, кайрыла кылып, анан калганы кечинде тутсаң бул жакшы болот. Жайында 40 күнгө Пакистанга чыгайын деген ниетим бар, Кудайым кабыл кылсын. Кимден жооп алам дейт, Мухтар ажага бара, Централь мечитте Мухтар бей деген бар. Ошол бизде амир. Анан Шейх Такы Усмандын колун кармаганды деп дуа кылып коесузбу дейт. Колун кармак сабагында калып кел иншаалла деп дуа кылабыз. Базар коргондон дамлалар жамааты келген эле мүмкүн болсо убакыт бөлө аласызбы автовокзал аймагында дейт. Биз эртең Баткенге чыгып кетеби 3 күнгө, анан ошо ишемби күнү келебиз. Ага чейинлар кетип 3 күнгө келгенде уктум мен дагы кетип калса керек. Билбедим. Негизи ушундай сабак болгондо жамааттар сабак ачышкан жакшы эле болот да. Региондордон даавачылар келгенде ошо мечиттен сабакка келгенде эле тартип андан бузулбайт да. Ушунда дамланын сабагы, биздикиби жабышып айтып чоң дамлалардын сабактары болуп аткан болсо ошо сабакка катышкан пайдалуу эле отурматтуу бир тууганым. Анан кайра бар уланта берет даабатты. Чынбы? Бул баян, илим айтылынат. Анан атайын келиши кыйын болот. Өтө сонун. Мен уктум, тынчтык тамала баш болуп келди, базар имам катиби. Кудайым береке берсин. Эгерде мен келгенге чейин булар бар болгон болсо сөзсүз зыяратка барам иншаалла. Грин карт жыл сайын ойнотулат, катталуу үчүн 500 сом алышат. Утуп калсаң АКШнын визасын беришет, ушул кандай болуп калат дейт. Бул мамлекеттик проект деп ойлойм мен. Анан канчалык арамадал экен айтышым кыйыныраак мага. Мага кыйыныраак. Бирок ошондон утуп алып, ошо жака барып жашап жүргөндөрдү билем. Ошо жака барып бизнесин ачып, улантып кеткендерди билем, даават ниетинде баргандарды билем. Мен буга фатва бере албайм. Атам, апам көп жолу урушту, кет жогол жашабайм деген сөздөрдү айта берчү, көп жыл жашабай да жүрүштү, арактын азабынан азыр бирге жашайт, ортолордо талак түшүп калган жокпу. Атам 63, апам 55 дейт. Эми өздөрү сурасын. 5-6 ай болуп калды ажырашканыбызга, ортобузда 5 жаш багып алган балабыз бар. Ал баланы өгөй энесин сагынбасын деп жолуктурбай койсо болобу дейт. Баланын кыса болгонун жаман урматтуу бир тууганым. Ал өгөй болсо дагы бакма ипаккан энеси да, энеси сагынгысы келет, ошон үчүн балдарды кыйнабаш керек. Мен таң кала берем да 4 баласы бар ажырашып кетишет. Анан ошол өздөрүн ойлой берет да мен бактылуу болушум керек. Балдар бактысы эмне болот? Балдар ата эне менен чогуу болгондо бактылуу болот да. Кээ бир аялдар бар, мен өзүмдүн бактымды көрүшүм керек дейт. Сен жалгыз бактың жакшыбы же 5 адамдын бактысы жакшы урматтуу бир тууганым? Бир жолу бирөө келип мага айтат, ушундай 7 баласы бар экен, 5 баласы бар экенби, мен ажырашам дейт.
күйөөсү жалынат, мен ажырашам, мен бактымды курушум керек. А беш баланын бактысы эмне болот? Балдар дагы көрөт дейт да, мен айттым, сен акылың жок катын экенсиң дедим. Таразага бир салсаң, беш адам биякта бир адам. Сен 30га чыккан катынсың. Бул деген 5 бала асты 12ге чыга элек. Кичине 2 балдар, сен балдарың 18ге чыккандан кийин бактын көрө берсең болбойбу дедим. Карап калыптыр. Карап, чында бул карап койбайт, бала кичине 2 дедим. 12ге чыга элек, 12ге чыга элек чоң. Булар кандай бактылуу болот деди. Сен келесе окесин дедим. Карап, таң калат, мени карапчы. Ошо оюна келбептир да, оюна келбептир. Анткени сен бактылуу болушуң керек, бактын көрүшүң керек дейт. Сен бир адамсың дедим. А бул бешөө кантип бактысын көрөт булар? Анан караган бойдон кетти ошентип. Үйдөгү мышыкты биттетип койсо болобу дейт, болот. Анткени кечке эле туй берсе балдар көбөйүп кетип, мышык каны болуп кетиши мүмкүн. Бирок массой биткенге бул массой. Элдин бардык мышыктардын бардыгы болбойт. Өзүң үйүндө багып аткан мышыгыңды биттетсең болот. Секонд хенттен алган кийимдер өлгөн кишилердики дейт, ошолорду алып кийсе болобу? Боло берет. Жыттап көрөсүң, кир болсо жууп аласың, болбосо боло берет. Өлгөндөрдүкү болсо эмне болупту? Бизде өлгөндөрдүкү деп таратат, элдин баары кийит деп кийип алат. Жакшы нерсе. Анан өлгөндүкү болсо кийимде болуш керекпи? Жок. Намаз окуп жатып, каадада аттахиятты окуп жаткан учурда сөөмөйдү көтөргөндүн мааниси эмне? Ушул суроого кеңири маалымат берип койсоңуз жакшы болмок. Бул жөнүндө айтканбыз, сен киресиң асат медиага, намаз бөлүгүнө киресиң, аттахият бөлүмүнө кирсең ушул бар. Ал эми жанагы суроонун жообу деле тиякта болуш керек деп ойлоп атам. 2 же 3 айга бөлүп төлөгөнгө телефон алсам болобу? Бөлүп төлөгөндө өзүнүн баасынын үстүнө 1000 сом кошулуп калат экен. Бирок кеч калып калсаң штраф кылат да сенден, а? Демек бул риба деген бар. Ошон үчүн мындай арзан телефон, кичине өтө эми телефон жок өлбөйсүн деген сөз да, бул зарылчылык дейм. Ошон үчүн ушуга мындай бир шек шубка аралашканын кереги жок дейт элем. Нан алып атсаң бир жөн ачкы болуп атсаң эми телефон менен деп чечендер башка мазхабта намаз окушат, биз да ошол мазхабта окусак болобу дейт. Эми ошого кирген болсоң болот, Шафи мазхабта окушат алардын бардыгы. Бирок эмне үчүн ал мазхабка киресиң сен? Эмне сенде зарылчылык бар ошону тандап алганга? Мине сенде ханаф мазхабы окуйм десең алымдар жетпей атабы, же алымдарды окуп бүтүп коюп только Шафи мазхабта алымдар чыгып калдыбы? Ошол максатта болсо бир жөн. Аны өзүңүн мазхабында алым жок калып, илим алгың келип ошол мазхабта болсо, мазхабка өтүп окусаң макул да. Анан бирок Рамазан Кадыровдун көйнөгү менен форма сопулары жагып карап эле ошон үчүн окугуң келип аткан болсо, анда бул деген сен бир диний олуттуу нерсе үчүн эмес, башка бир нерсе үчүн болуп атыптыр да. Жана жалардын жанагы Алла Алла деп жанагыдай бир эмеси хазырасы жагып аткан болсо, анда башка маселе. Аны менен өзгөрткөнгө болбойт мазхабты. Эгер ошол жерде местный болуп калып, анан кийин сен ханаф мазхаб болсоң, алар урушуп аткан болсо бир жөн, бирок мен Чечняга баргам, алар антип айтпайт, алар ал кишилер. Ханаф мазхабты кармасаң, ошол бойдон жүрө бересиң, эч кандай жана зыян тийгизбейт. Азыр магазиндерде арак сатылып, ошол магазиндерден продукты алса болобу? Арак турган жерлер кандай болот? Дейт, эми эмне кылабыз? Народныйга барсаң деле, нарконо эмне жашыл бар жанагы? Глобуска барсаң деле, Фрунзеге барсаң деле арак бардыгында. Бирок бир магазин бар экен, арагы жок. Кайсыл Фрунзе деп айтты мага? Глобуста арак жокпу? Эмне дегенде? Каеринде ал? Мурунку бета-стористе ошол глобус береке деген арак жок. Бирок ошолордун бардыгынын арак кассасы бөлөк-бөлөк бекен, арагы сандыгы бир бекен. Эми сандыгы бир болсо анда айырмасы деле жок болот да, мындай жөн эле реклама болуп калган болот да. Эгерде ошол жанагы глобус менен бияктагы глобустардын нарагындагы сандыгы бөлөк-бөлөк болсо, анда вообще халал деп түшүнсөк болот да. Анан наракка киргенде вообще кассага кирип кетип, анан биягы бөлөк болгон болсо, анда бул глобус менен тиги глобус айырмасы деле жок болуп калган болот. Эми ошолордон алып жүрөбүз, эмне кылабыз? Эми Кудайым өзү кечирсин. Акчабыз адалыкча алып атабыз деп күмөт кылабыз да. Анан эгерде колдон келишинче ана Бейшенбек Бекешевдин магазин ачылды, билдиңерби? Бейшенбек Бекешев деген журналист агабыздын магазини ачылды, кайсы Фрунзе көчө менен Молодая гвардия кесилишинде. Точно халал бар. Дал эмес, нандары да ачыскага жасалган. Ошого биз зыяратка барып кеткил, урматтуу бир туугандар. Биринчиден бул маселе эмне? Бир тууганга жардам, адал дүкөнгө. Экинчиден Бейшенбек ачынын кылган кызматы ат көтөргүс. Ушу отургандардын мен ойлойм 90% намаз окуй элек учурда ал киши адамды динге күттөп өзбек ажокойт маселе айтып жүргөн телевизордо. Ошон үчүн ошол кишиге барып жок дегенде бир жолу барып ошол жерде соода кылып кеткиле. Бул биринчи маселе. Анан экинчи маселе, урматтуу бир тууганым, ошол мусулманча мындай бир арам жок, адал кылып атабыз деген бир туугандардын ашканаларына башкасына барыш керек. Көп жерге тамак жеп атабыз го, башка кабинага кирсең арак ичип отурган болот да.
Анан бир жолу бир мусулман бир туугандардын ашканасына барып калдым, жаңы ачылган халал. Мына эмеде. Каяка бардык биз өткөндө, эме доктор эме? Атым неле? Ырыскы деген Некрасовада. Барсак айтты, өзүбүз көтөрүп келип ичебиз десе дагы, аракка уруксат бербейбиз деп атат да. Некрасова көчөсүн ырыскы деген жаңы кафе ачылып атат. Анткени көп кафелерге барсаң, адал дейт окаттары, бирок аракты бербейт, анан көтөрүп келип иче берет экен кабиналарында. Демек сен отурган жерден мурда бирөө арак ичип кеткен деген сөз болот экен да. Жанагы пиялаларды катаран кылбасаң, аякка бирөө жанагындай Воробьевден арак ичкен болот экен мисалы үчүн. Чай ичип аткан көп чай ичесиң го. Ошон үчүн этият болуш, ошон үчүн урматтуу бир туугандарым, колдон келишинче аракет кылыш керек. Демек биротоло бардыгын 100% кылышыбыз кыйын. Ошон үчүн мен ошол ырыскыга барып оокат ичкенди каалайт элем мисалы үчүн. Мал базарда уй же кой алып сатып иштесе болобу? Бул нерсеге шарият тыюу салбайбы? Тыюу салбайт, алып сатып иштей беребиз. Болгон сатып алганда жибин колун өткөрүп алып кайра байлаш керек болот. Яны колу кабыз кылыш керек деген сөз да. Квартирага эки кыз келип 500 сом берип эртең келебиз деген. Эртеси келбей калды. Мен аларды келет экен деп адамдардан рекламама сыйрып койгом дейт. Анан бир күндөн телефон чалып биз келбей калдык, биздин единицага салып коюң, единицага 500 сомду деп айтты. Мен акчаны бербей койдум, туура кылдым. Туура эмес кылдым, беришиң керек болот. Беришиң керек, бирөөнү 500 сомго канаат маска боюнча бериш керек. Туура сен клиенттерин кетирди, башка кылды, бирок ырыскы Кудайдан. Түшүнүксүз, ошон үчүн анын 500 сомун кайра ага салып берип коюшуң керек. Багымдат намазын эки реке сүннөтүн азанга чейин окугандар бар экен үйүнөн. Бул кандай болот? Өтпөйт. Багымдат эки реке сүннөт азандын убагынан кийин гана окулуш керек. Напилге эсеп болот, сүннөткө эсеп болбойт. Кошунан баптист күйөөсү жок, бир кыз, бир баласы бар, балдарын өздөрүнүн чогулуштарына алып барат, келинин кошо мажбурлап, келин мажбурлап. Келинчегибиз экөөбүздү өкүл ата, өкүл апа шайлашкан. Алардын үйүнө барып тамак аш жегенибиз кандай болот дейт. Эгерде базардан алынган чай, печенье сыяктуу бирнекелер болбосо ичсе болот. Анан булар деген мусулман эмес болгон үчүн эттерге маани берип, эт кошулган тамак жебегенге аракет кылыш керек. Эми таптакыр мамиле үзгөндү айтпайбыз, анткени буларга даават кылуу биздин моюнубуздагы милдет, бул силерге берилген мүмкүнчүлүк. Жанагы биздин эмеге даватка чыкканда Лахордо интихапе айтып атпайбы, мына биз Ташкентке эмес Москвага келгенде футболдун шылтоосу менен келип даават кылып кеттик дейт да. Анын сыңарда өкүл аталыш шылтоо менен даават кылыш сенин моюнуңда милдет болот, барыш керек. Биз күйөөм менен Москвадабыз, экөөбүз тең иштейбиз, бирок күйөөм мени көп сөгүп нерв болуп сабайт. Балдарыбыз алыста, аларды сагындым, кыйналып кеттим, ажырашсамбы дейт. Ажырашканга чейинки жолдорун изилдеш керек, балдарым карайым деп келген аракет кылыш керек, атинесин ортого салыш керек. Чындыгында алыста жүргөндө кыргыздын эркектерин ушундай нерсе бар, үйлөнүп алгандан кийин болду, байлап койдум, кетпейт деген аялга жаман мамиле кылып, анан көчөдөгө жакшы мамиле кылышат да, ушундай бар биздечи. Тиле көтө каршы. Үйлөнгөндөн кийин эми болду, эми үйлөнүп алдым, каякка барат эле деп кайра достору менен жүрө берет, аял үйдө отура берет, тамак жеп, аш жеп, аякка барып, баняга барып, киренсити серүүн дагы сүмбүлдеп тегеренип кыдырып жүрө берет, үйдө аял отура берет да. Ал туура эмес маселе. Үйлөнгөндө дейт жанагыдай аялдын бутун жууп анан сууну үйдүн бушуна төгүш керек деген мажмаэл махсуста бар экен. Ушул кандай дейт? Бул хадис дагы бир сыйра биз тактап айтып берем, мурда айткан элем, бирок дагы айтып берем бир сыйра. Кайсы бир сабагыңызда балаңызды Пакистанга окутам деп айттыңыз эле, ошого мен да Пакистанга ниет кылып жатам, ошол окуу жай жөнүндө. Бул Дарыл Улум Карачи Такый Усмани медресеси, бирок бизден окуу барганга тартип жок экен, ошону ачыш керек деп ойлоп атам. Ошол Иорданияга окуганда ошол жака барып окуса деген менин тилегим бар, анткени чындап эле жакшы окутат экен Такый Усмани. Мен өзүм барып окугум келип жүрөт, бирок аларга виза менен барыш жолу кыйыныраак экен, ошону жолго салыш керек деген менин оюм бар. Иншаалла жакшы болуш керек. Балким Пакистандын посолду жакшы адам, ошо менен сүйлөшүп, балким мамлекет аралык бир нерсе болуш керек го дейм да. Анткени азыр биз балдарды жөнөтүп атабыз Иорданияга, анан мен балдарды ошого да жөнөткүм келип атат өзүм көрүп келгенден кийин. Каякка? Дарыл Улумга, хотя 2 жылдык жанагы тахассус фатвага. Ошол жерде Жамияты Рашид анан жанагы Бинури Таун, ошолордун фатвалары аябай жакты мага, ошону жөнөткүм келип жүрөт. Кочкорго барып келдиңиз, Жумгалга качан бара аласыздар? Жумгалга бардым жайында. Жумгалга бардык, Акталага бардык, Тогузторого. Кочкорго бардык, Нарын быйыл акысын толук алды. Апрелде лейлекке барабыз, иншаалла. Азыр Баткенге 3 күн самолет менен барабыз, ошого 2 күндө бирден каттайт экен самолет, ошону үчүндө түшүп келет экен. Анан апрелдин 15-инен кийин лейлек районго, көптөн бери бар элек, лейлек районго барабыз.
Анан Карабалтада дагы бир жыйналышыбыз болот. Ал апрелден менчи апрелден кайсылай кирет? Май, майда болуп калат да. Пайдасыз нерсе менен пайдалуу нерсени кантип айырмалайбыз? Бүгүнкү саат кайра бир шыйра ук. Кулактан суу акса даарат сына, эгер ириң болсо сынат, анан жана жуунганда кирген суу агып кетсе андан бузулбайт. Оору себептен чыккан бузат. Пайгамбарыбыз кызлаштан түшкөн узун ишимдарды кийүүгө тыюу салганбы? Кийинки саатта бул келет. Эгерде курсак чыгып кетсе эмне болот? Кайра кетириш керек. Пайгамбарыбыз жаман көрөт курсак чыкканды. Ошонун аракетиндебиз бардыгыбыз. Мен Баткен облусунун Лейлек районуна караштуу Катраң айылынан болом. Биздин Катраң деген биздин Кыргызстанда ушу Куфа менен Багдадтай болгон эле жер. Молдолор экиге бөлүнүп алат, көчөнүн бияга айды бир күн кармайт, бияга мындай кармайт. Бирок ошол молдолордун дагы баардыгы өтүп кетти, азыр бир эле Молдо Абдулла калды. Кудайым өмүрүн узун кылсын. Биздин айылдын молдолорунун жарымы жума күнү жума намазына кошуп этият бешимде окушат, айттым го. Бул акыбалга күбө болгон карапайым эл эки анжы ойдо калууда. Ушул маселеге тактоо киргизип коюңузду өтүнөм андыктан. Рахмат дейт. Ошол Лейлекке барганда айтып берейин муну. Ошо Катыраңга дагы барганга туура келет ошоп калды. Катыраңга барыш керек. Анан урматтуу бир ток өткөндө суроолордун баардыгы олуттуу экен. Аны биз өзүбүз мен өзүмчө кабинеттен отуруп баардык суроого жооп берип, анан өзүнчө ошол жанагы биякта жооп берип алган суроо жоопторду анан чыгарабыз. Ага капа болбогула. Өтө жакшы суроолор бар экен, өтө көп экен. Анан мен жарыя берем. Бүгүнкү саат ошону чыгардык депчи иншалла. Биздин ниетибиз илим алып жүргөн келечекте ислам динибизге кызмат кылам деп окуп жаткан бир эки бала же кыз болобу муктаж камкорду калып сырттан окууларына финансы жардам берип турсак деген ойдобуз дейт. Жакшы болот урматтуу бир тууганым, биз муну сизге байланышабыз. Анткени азыр ошентип балдарыбыз окуп атат, биздин элибизден чыгып балдарды окутам деп атат. Мен ошолорго кадимкидей мындай эме кылам да, мындай суктанам. Үйүндө бала чакасынын жанында бизнесин кылып атат, намазын окуп атат, аякта бирөө кыйналып окуп атат, ошонун сонун тең жарымын алып атат деген сөз да. Эй ал төрт жыл окутуп коет, ал аалым болобу, өмүр бою соопуга жазыла берет да. Ушундай жыргал адам. Адамдар сооптун жолун таап алышты кээ бир адамдарчы. Бирөөнү окутат, төрт жыл беш жыл окутат, аалым болуп келеби, өмүр бою кылган ишине барып сооп жазыла берет. Балким ал чоң аалым болуп китеп жазып китеп өмүр кыяматка чейин кале берет китеп болот, каяктан билебиз биз. Ошондон сооптор кете берет. Ошон үчүн колуңардан келсе окутуп калганга аракет кылгыл урматтуу бир туугандар. Окутуп калганга иншаалла. Амин. Раббана атина фид дунья хасана ва фил ахирати хасана ва кина азабаннар. Кудай таалам дуа талап үмүт кылгандан тилектерин Кудайым кабыл кылсын. Элибизге тынччылык, аманчылык, оомат берсин. Раббана атина фид дунья хасана ва фил ахирати хасана ва кина азабаннар. Кудай таалам ким кандай ниетте кол көтөрүп келсе Кудай таалам ниеттерин кабыл кылсын. Кудайым эртеңки сапарыбыз Баткенге сапар бейхатар болуп жакшы болсун, пайдалуу болсун. Ниетибизди Кудайым, даават ниетибизди Кудайым кабыл кылсын. Кудай таалам мына Кытайда, Түркияда, башка жерде зордук көрүп аткан бир туугандарыбызды Кудай таалам зордук менен кордуктан сууруп чыгарган болсун. Мусулмандарга күч кубатын тымак берсин. Элибиздин өсүп өнүгүшүнө тез таасирин тийгизип аткандарды Кудай таалам өзүнүн башындагы проблемасын алек кылган болсун. Кудайым падышабызга оомат, акыл эс, тавфук берсин. Туура жолго бизди баштасын. Кудай таалам о кишиге жакшы ниет, жакшы кабар бергендердин тилин уктуруп, ал эми жаман бузук ниет бергендердин, кеңеш бергендердин тилдерин уктурбасын. Кудай таалам элибизге тынччылык, аманчылык, токчулук берсин. Кудай таалам динге каршы болгондорду өздөрү менен алек кылган болсун. Кудайым динибизге күч кубат берсин. Диндин кызмат, мээнет, эмгегинде жүргөндөргө Кудай таалам ынтымак берсин. Раббана атина фид дунья хасана ва фил ахирати хасана ва кина азабаннар. Амин. Бирахматика архамар рахим.